Чынында, келечек жаштардың қолында. Дәл ушундай жигердүү жаштар дагы биздин студиябызга келип калган учур мен колумдагы дипломдун ээси жакында эле өткөн Электром жеңил өнөр жай ишканаларынын ассоциациясы өткөргөн Fashion Industry 2018 конкурсунун гран-при наамынын ээси Залкар Аскар Али уулу бизде конокто. Дизайнер. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Сүйлөөңүз кут болсун алгач. Рахмат. Бул конкурс деген алгач деген бул конкурсунда айтып кетсем мен силерге бул жеңил өнөр жай Кыргыз Республикасынын жеңил өнөр жай ассоциациясы уюштурган конкурс. Ал конкурста деген Алыс университетинде болуп өттү ал конкурс. Ал конкурста деген ал конкурсунда айтып кетчү болсом, ал конкурста деген Кыргызстан боюнча 58ге жакын коллекция катышып, дизайнерлер катышып, алардын арасынан Ош мамлекеттик университетинен, Политех, Славянский университетинен, Кыргыз негизи эмедеги дизайн багыты боюнча окутулган бардык университеттерден катышты десем болот. Дизайнерлер алардын арасынан аябай күчтүү деген аябай сонун коллекциялар болчу. Мен көргөндөн атаандаштарыңыз күчтүү болчу, э? Ооба, атаандаштарым аябай күчтүү болчу алардын арасында. А бирок аларга карабастан сиз өзүңүздүн коллекцияңыз менен өзүңүздүн мындай жакшы идеяларыңыз менен жеңип кеттиңиз. Ооба, мага деген эми жеңиш алып келген немеси болуп, бул мен жасаган эки коллекция болду. Эки коллекция чыкты. Алардын бири бизде конок. Ал жок, ал жерде эки коллекция тең келди бул жерге. Бир коллекциянын аты деген Древо жизни, дышкында азыр Санжиранын же болсом жашоо дарагы деп аталат бир коллекциям. Ал эми экинчи коллекциямдын аты бул Неоника деп Неоника деп аталат. Неоника кайсынысы? Ортодобусу. Неоника деген бул ортодобусу. Эми биз билгенден жана Ника кудай бар эмеспи? Ал деген жеңиш алып келчү кудай, дышкында аял заты, артында канаты менен болгон сыйлык бар эмеспи? Ника сыйлыгы. Ошол Ника сыйлыгы аналар катары алынганда бул жерге сүрөт анын сүрөтү. Анан ал деген бизге жеңиш алып келсин деген маанинде аны менен бирге бул жерде аял затынын эмеси чагылдырган бул коллекциямда. Себеп дегенде бул коллекциянын башка бөлүктөрүн караганда көбүнчөсү цептер менен оролгон дагы бул мындай чыкканда аял заты деген коом тарабынан аябай немеге алынып жаткан эме аял затынын орду коомдогу аял затынын орду аял учкусу келип жаткан аялдын образы образ чагылдырылган бул коллекциямда. Четинен тааныштырып өтсөңүз бул жерде кийиз менен иштелген кийимдер дагы бар экен, э? Негизи эле ушул коллекция менен айта кетчү нерсе Залкар болуп өткөн конкурс гран-прини утуп алды. Ооба. Тааныштырып өтсөңүз, жогоруда айтып өткөндөй эле ар бир кийим өзүнүн философиялык мааниси бар, э? Ооба. Негизи четинен баштап айтып берсеңиз. Ооба, бул коллекциянын деген аталышы Древо жизни деп, бул жерде деген кыргыз элинде биз жашаган көч неменин боз үйдүн элеси чагылдырган. Бул жерде биз өзүңүздөр карап тургандай, бул жерде анын боз үйдүн улуктарынын элеси, аны менен ылдый да бул жалын болуп турат. Бул дышкында боз үйдүн ичиндеги күйүп турган жалындын дышкында аял заты деген бул неменин очоктун эмеси хранительница домашнего очага деп айтмайсызбы? Аял заты деген ошону образ белгилеген. Аял деген бул боз үй, бул үйдү жылытат, бүт үйдү эмес, негизи бүт үй бүлөнү жылытат. Аны менен бирге урпакта дагы улап кетчү аял менен бири бул бизге аял заты эсептелинет. Аял затынын эмеси чагылдырган бул кийимдерди. Аны менен бирге өзүңүздөр көргөндөй бул жердеги кеп такыялардын элестери турат. Атайын кыргыз элинин коздуктар менен жасалган. Ошолордун баары буларды жасалган. Сиз өзүңүз жасайсызбы же идеяны берип туруп сүрөттөрүн тартып берип бирөөгө жасатасызбы? Бул деген бул коллекциянын деген башталышынан аягына чейин бүт башын өзүм жасайм бул жерде. Бул деген биз кизди дагы үйрөткөн, мисалы Политех университетинде деген Бурманбетова деген эже бар. Ошол Бурманбетовадан биз кийиз жасоо боюнча практикада жүрүп, анан ошол жерден үйрөнгөнбүз кийизди кантип жасоо жөнүндө. Анан ошол жерден алганбыз. Бул кийиз менен дагы жасайм, зым менен да жасайм, кийим да тигем. Негизи жигитке жетимиш менен ыраазылык кылат эмеспи? Негизи бардык жумуштун бардык немесин жасай алам десем болот. Тиге да аласыз, жасай да аласыз. Бул темирлерден жасалган нерселердин баардыгын өзүңүз жасагансыз, э? Ооба, бул деген атайын ювелирный эмелер, зергерлерге лакташтырган зымдар, атайын магазиндерден сатып алып анан жасайбыз. Ошол магазинден алып жасалган зымдар булар, алюминий зымдан жасалат. Анан бул конкурс жөнүндө дагы кыскача айтып кетчү болсом, ушул немеге жеңил өнөр жай ассоциациясына дагы өтө мындай чоң ыраазычылыгымды билдирип кетким келет. Анын бирге ал жерден эме алган конкурсту уюштурган дагы Демирецкийна Дамира Сангожоевнага да өз ыраазычылыгымды билдирип кетким келет. Аны менен бирге. Жакшы, көйнөктөр керемет экен. Канча убакытта тигилип бүттүңөр дейт?
Бул киимди жасап бүткөнгө деген, бул деген кийизден жасалган кийим. Бул мен дипломдук работам болгонуна себептүү. Аны жасаганга деген 4-5 айга жакын убакыт кеткен. Биз эмнеде баштаганбыз? Апрелде, март-апрелде баштаганбыз. Аны менен бирге биз июлда бүттүк десек болот. Ошондо 4 айдын ичинде жасалган кийиз менен коллекциям. Себептегенде бул жерде менде 6 кийим болгон. 6 кийимдин ар биринин өзүнүн мааниси болгон. Бириси деген бул жерде боз инилес чалдырса, экинчисинде деген адамдын колесо жизни деп коет. Ал жердеги круг кылып жасалгандан кругту деген адамдын жашоосун дешканда адам төрөлөт, анан чоңоет, анан жаштык мезгили карыган мезгил бүт бардыган адам жашоосун этабы анын эмеси кийим аркылуу чалдырган. Ал жерде кийимдеги принтер аркылуу чалдырганда аягында адамдын жашоосу токтобойт, адам жашоосу кайра анын балдар аркылуу уланат деген маанайда. Ар бир кийимдин өзүнүн концепти болгон себептүү бул негизги биринчи неме жасаганда коллекция жасаганда концепт деген ал кийимдин мааниси эмне болуш керек ушул жөнүндө сөзсүз түрдө мааниси болуш керекпи же мааниси жок эле өзүңө жаккан нерсени жасай берсе болбойбу? Жасаса болот. Ал деген эми коздук катары, декор катары эсептелинет. Мисалы ал жерде эми сөзсүз түрдө неме жазуу деген эмес. Бирок эгерде ар бирине маани берип жасачу болсоң журилердин азыр могу көрүп турганыңыздай немесине татыктуу болот. Түшүндүрүп бергенге дагы жакшы болот. Түшүндүрүп мындай идея депчи. Калыстар тобу деп калдыңыз. Калыстар тобунан Санкт-Петербургдан ошол эле Москвадан келген. Санкт-Петербургдан атайын журилер чакырылган болчу. Себеп дегенде бул Кыргызстан боюнча уюштурулган себеп. Мисалы тигин тааныш мунун таанышы алып кетти деп неме болсун деген маанинде атайын Санкт-Петербургдан журилер чакырат. Ал жерде эмнеде анан ошолор мындай туура калыс болуп бере алат бизге. Себеп дегенде бул конкурстун жыйынтыгында бизди Москвага конкурска жөнөтөт. Экзерсис деген конкурс. Ошол себептүү ал Москвага жөнөтүлгөндөн кийин анын эмеси дагы коллекциянын кийимдин мааниси жана уровень деп коет эмеси деңгээли деген жогору деңгээлде болуш керек. Ошол себептүү атайын калыстарды эмеден чакырып келишет атайын. Демек Москвага ушул коллекция менен аттанасыз э? Ооба, быйыл кудай берсе сентябрь айында ошол эме Москвада көрсөтөбүз. Москванын подиумунда бул кийимдерибиз чыгат буюрса. Анан менен дагы биз менен кошо биз негизи ал конкурста 2 гран-при берилген болчу. Экинчи гран-при дегенде бул менин дагы мен кайра эле менин группалашыма тийип калган. Анын коллекциясы жөнүндө кыскача айтып кетчү болсом, анын коллекциясында деген «Счастье неба, где тысячи журавлей» жашаганда бул япон немесиндеги легендадан уламыштарда айтылгандай, эгерде немеден эмени журавль деп коет аист. Турналарды мисалы миң штук турнанын эмесин элесин оригами менен кагаз менен жазсаң адамдын эмеси каалоосу эмеси аткарылат, арзуусу аткарылат деген легенда бар экен. Ошол уламыштын негизинде ал кийимдер оригами болуп туруп айланат дагы ал немелер ал көтөрүп адам көтөргөн сумкалар кийимге айланат. Анын эмесинде трансформация болуп ал кийим өзгөргөндөн себептүү ага атайын спец белек берип экөөбүз эми быйылкы жылы Москвада атайын показында көрсөтөбүз. Москвада эң сонун бул эми сыймыктуу нерсе эмеспи? Буюрса Москвадагы боло турчу конкурска Кыргызстандан дагы эки жигит мына кыргыздын кийизине ушундай бир терең философияны камтыган кыргыз аял затынын образын чагылдырган коллекция менен буюрса Москвага аттанат экен. Ийгиликтерди каалайбыз. Анан негизи залкар дизайнерлер көбүнчө кыял кеч келишет э, ушундай бир өзгөчө чыгармачыл адамдар болушат десек дагы болот да, башкача ой жүгүрткөн адамдар болушат. Анан сиз баягы дизайнер катары өзүңүз кайсыл образга, кайсыл стилге көбүнчө жакынсыз? Ушул эле кийизгеби же болбосо кандай нерсе көңүлүңүзгө көбүрөөк жакын? Эмнени көбүнчө жасагыңыз келет? Көбүнчөсү биз билгенден авангард деген стиль бар. Бул өзгөчө мисалы чектөө жок бул стилге. Ооба, чектөө жок. Мындай жакында өзгөчө болгон мисалы өзгөчө бир материалдардан жасалган атайын эксперименттер менен жакшы көрөм. Негизи биз кийиз менен жасаганда да бул өзүңүздөр көрүп тургандай ар кандай эксперименттер жасалган. Эмесинде эксперимент кылып жазып, мисалы көбүнчөсү адамдар вечерний деп коет, эми түндөсү кечелерге кийчү кийимдерди көп жасашат өзүнүн стилине жараша. Ал ар бир адамдын өзүнүн эмесине жараша болот. А мага жакын көбүнчөсү авангард стили жана ошол стилде көбүрөөк мага жазат. Албетте эми өзүң эме болуп кетиш үчүн дизайнер катары тааныш үчүн эми адамдар кие турганда кийимдер жасаш керек. Албетте андайдан жасайм. Кийизден да мисалы ар кандай кардигандар мисалы эме чепкендердин бери ар кандай эме жасаса болот, аны да жасай алам. Бирок келген заказга жараша. Көбүнчөсү бул мен жасаган кийимдер азыркы жасагандар эми эстрада үчүн деп да айтып койсо болот. Анан бирок эми бул кийиздердин деген эме албетте адам деле кийсе болот. Мисалы бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай сахнага кийип чыкса болот. Мисалы негизи кайсыл белгилүү жылдыздар менен дейбизби иштешип алардын кийимин тийип бердиңиз?
Андай учулар болду, бирок ал жерде мен көнчөсү зым менен жазганымда, зым менен алюминизмден жазылган атайын. Коздук буюмдарды көнчөсү жазадым, мисалы, назик бийтоону жазадым атайын, алардын бийлеген кийимдерине. Анан жана Момунова, Назира Момунова деген эжеге, Алишадия деген кыздарга көнчөсүн эмерге, сын сахнада жүргөн адамдарга жазадым, бирок зым менен жазадым. Алим гиз менен азырынча жаза элекмин, эми буюрса албетте эмеге карап, келген заказдарга карап албетте жазайм. Ба, кыргызда мындай бир менталитет бар эмеспи? Эркек бала деген бул ат үстүндө жүрүш керек, эркек бала деген бул баягы башкача кесиптерди тандаш керек деген да бир мындай түшүнүктөр бар да. Анан сиз кантип бул кесипти тандап калдыңыз? Ушундай кийимдерди тиккен, мына окшогон кооздуктарды жасаган? Негизи мен да биринчи жолу бул КГУ университетине тапшырганда, дизайн багына тапшырганда, мен да көнчө себеби ошондой адамдар көп суроо беришкен, эмне себептен эмне ушуга тапшырып алдың? Да, андан көрө бул КГУ деген негизи архитектура жанын боюнча белгилүү. Анан архитектурдун жаатына багытына тапшырбайсыңбы деп көпчүлүгү да куруучу болбойсуңбу, эмне кыласың дизайнер болуп деп? Ооба, эми ушинтип көп нелер айтышты, бирок мен негизи бул кичинекейимден бери келген кыялым болчу негизи. Анан кийинчерээк эми неме 10-11 класс болгон деген көпчүлүк адамдар ушундай айтып атып, мен деген макул анда врач болом деп андай атайын медицина жаатына тапшырам деп жүргөнүмдө, бир күнү газетадан деген КГУ университети жанында окуп калдым, жана бюджет багыты бар экенин окуп калып, мен ушул жерге барам деп көгөрүп туруп алсам, анан ата энем да азыр ушул жерчөдөн ата энеме да ыраазычылык айтып кетким келет, ата энем да каршы чыкпастан, макул анда эртеге ушул немеге тапшырасың деп анан ошойден алар да мага эми уруксат берип, анан ушул жерчөдөн азыр ата энеме да ыраазычылык айтып кетип андай рахмат айтып кетсем болот. Анан бүт ошол мен окуумду каржылап дегендей, мага жардамдашып дегендей, өзүнүн эмесин берип, макулдугун берип мени өстүргөнүмө ата энеме чоң рахмат айтып кетсем болот. Ушул жерден сиздей таланттуу дизайнер үчүн биз да сиздин ата энеңизге ыраазычылык билдиребиз. Анан айтсаңыз, негизи эле моделлердин, дизайнердин эң бир жеткен ийгилиги, жеткен ушундай бир бийиктиги, чокусу эмне болот? Эмнеге жеткенде мен чыныгы дизайнермин деп айта аласыңар өзүңөрдү? Эмнеге жеткенде, негизи бул конкурстардан бизге көп айтылат. Эгерде конкурстардан, сен конкурска катышкандан кийин сен ошол кийимдериңе заказ түшсө, это бул түшүндүрөт деген, сен ийгиликке бир уже жеткениң деп эсептелет. Эгерде ошол кийимден сага заказ түшпөсө, сен кийимиңди карап турупчу, ал деген уже потеря болуп калат да, мындайчы. Жоготолуп калышы мүмкүн. Бул коллекциядан буйрутма түштүбү? Албетте, мул жасаган кийимдеринен атайын фотосессияга менен сурап жатышат, фотосессияга деп сүрөткө берип тур кийимдериңди деп, авангард силерди мага да жасап бер деп атайын, сен ага деген адамдар уже эме болду да. Эми бул деген эми ийгилик деп айтам, ошол мен бекеринен деген бул жүрүлө тандаган эмес болуш керек деп таанып, буга эми ишеничтемин албетте. Буюрса, ошол эле Париждин, ошол эле Миландын подиумдарын багындырасыз деп биз абдан ишенебиз. Залкар, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ушул сыяктуу конкурстардын далайына катышып, жеңүүчү болуп жүрө бериңиз. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Сиздерге да чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Ийгилик сиздерге. Ооба, дизайнер Залкар Аскарали уулу бүгүн бизде өзүнүн өзгөчө коллекциясы менен, конкурста утуп алган коллекциясы менен конокто болду. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Саламатсыздарбы? Ал эми биз болсо таңманай программасын улантабыз, эч кайда алыстабаңыздар.